Менин атым Нуржанат Жакшылыков. Азыркы учурда Аманбек Карыпкулов атындагы орто мектепте кыргыз тили жана адабият сабагынан мугалиммин. 3 жылдан бери эмгектенип келем ушул мектепте. Анан буга чейин жалпы республикалык тестирлөөдө, тагыраагы 2021-2022 окуу жылында Талас облусу алтын сертификатка ээ боло албай калды, тилекке каршы. Бул жерде, албетте, биз, мугалимдердин да күнөөбүз бар деп ойлойм, анткени ушул окуучуларды даярдай албай калдык. А бирок жалпы мугалимдердин билим деңгээлинен алып караганда, ушул тест, баарыбызга белгилүү болгондой эле, мектеп программасы менен келбейт. Бул үчүн, албетте, бизге кошумча окутуу зарыл болгон. Ошондуктан мына бүгүн билим алып атабыз ушу Тактап жалпы республикалык тестирлөөгө даярдоо боюнча. Анан сөзсүз түрдө бул жемишин берет деп ишенем. Ушул окутууну уюштуруп берген эң биринчи кезекте Жогорку Кеңештин депутаты Бактыбек Чойбеков агабызга, ошондой эле Билим Тал коомдук бирикмесине, Аскар Салымбеков мектебине чоң ыраазычылык билдиребиз. Сөзсүз түрдө бул жемишин берип, Кудай буюрса, биздин Талас облусунун дагы бир нече алтын сертификат ээлери чыгат деген терең ишеничтемин. Бул курстан, албетте, биз буга чейин билбеген маалыматтарды алып атабыз. Буга чейин биз үчүн ошол ОРТдан, тесттен окуп түшүнүү деген бөлүм ушунчалык кыйындык жаратып келген. Окуучуларды кандай кылып баягы окутабыз, кандай кылып үйрөтөбүз деген проблема жаралып келсе, бул курстан кийин ошол проблемалар жок дегенде 60%га чечилди десек болот. Окутуунун ыкмалары, методикасы биз үчүн аябай жакты. Окутуучу дагы Нуркалый Масалбеков мыкты деңгээлде, жаш болсо дагы өзүнүн ишин мыкты билген жигит экен. Бизге татыктуу билим берип атат.